Ар бир жылдын май айынын үчүнчү жекшембесинде Кыргызстанда Энелер күнү белгиленет. Бул майрамдын урматына окуу жайдын «Ошму Алдиев» футболдук клубунун машыктыруучулары, футболчулар шаардагы боорукердик үйүнө барды. Спортчулар энелерге белек берип, майрамдык дасторкон жайышты. Ошо Оштун «Алай» футбол клубу менен «Ошму Алдиев» футбол клубунун атынан куттуктап келишти балдар. Рахмат, бата беребиз азыр. Ошо майрамыңыздар ошо. Баштарына салып коер болобуз, ошентип салып коер. Бактылуу кыздар. Рахмат, Алла ыраазы болсун. «Ошму Алдиер» футболдук клубунун башкы машыктыруучусу Айбек Сулайманов: «Кыргыз футбол федерациясынын демилгеси менен «Алай» футболдук клубу менен биргеликте бардык. Максатыбыз энелердин маанайын көтөрүп, аларга аз да болсо көңүл буруп, сый көрсөтүү», — дейт. Жакшы турмуштарда жашаган бактылуу жаштардан болуп. Айтканыңыздар келсин. Аман болсун, анан айында ишиңерге ийгилик болсун, оорубагыла, дайыма ден Келгениңерге чоң чоң рахмат. Буга чейин Ош облусунун Куршап айылынын атынан чыккан «Алдиер» футбол клубу 2022-жылдын август айында «Ошмунун» карамагына өтүп, «Ошму Алдиер» деп аталып, Кыргызстан премьер лигасында ойноп жатат. Дайым ишиңер алдыга жүрүп, ийгиликтүү болуп, ошо биринчиликке чыгып жүрө бергиле. Ойлогон оюңарга жетип, бала чагаңар менен тынч болуп, дайым ушу ойлогон оюңарга жетип, ишиңер ийгиликтүү болсун дайым. Айтканыңыздар келсин. «Алай» чемпион. Ден соолук болсун.